Кыргызстанда интеллектуалдык оюндар трендке айланууда. Ага мисал Жалал-Абад интеллектуалдык клубунун бир канча республикалык ири оюндарын айтууга болот. Клубдун кезектеги оюну Жалал-Абад шаарында өтүп, анда 7 жаштан 70 жашка чейинки жарандар бир аудиторияда билим деңгээлин сынашты. Бул оюнда облустун Булуң бурчунан келген 36 команда катышты. Мында жеңген 10 команда алдыда өтүүчү республикалык оюндун финалына жолдомо алат. Сынакка мугалимдер, студенттер, окуучулардан тартып түрдүү кесип ээлери катышты. Оюн үчүн атайын алыскы район шаарлардан келген катышуучулар да бар. Аларга уюштуруучулар тарабынан 50 суроо даярдалып, ар бир суроону табууга 1 мүнөттөн убакыт берилди. Оюн жакшы деңгээлде уюштурулган, албетте жаш өсүп келе жаткан муундун арасында мына ушундай демилген көтөрүлүшү эң жакшы. Менде биздин командада негизи кызыгуу болгону биз буга чейин коңшу республикалардын, Борбордун, анан коңшу Ош областынын оюндарын көрүп, анан катышып жүргөнбүз. Негизи Жалал-Абад областында уюштурулуп атат дегени биз үчүн аябай кызык болду. Жалал-Абадтын ушул демилгени баштаганда биз үчүн кызык болду. Анан сөзсүз жаштарга колдоо көрсөтүү максатында келдик. Суроолордун багыты бул жерде катышуучулар негизинен жаш айырмачылыгы чектелбейт. 7 жаштан 77 жашка чейин эле ойношсо болот. Ошон үчүн бир багыты тандап алынган эмес. Суроолордун багыты логикалык жана бир аз бөлүгү мындай информациялык суроолор, маалыматтык суроолор. Бул маалыматтык суроолор ар жерде кездешет экен. Мындайча айтканда изденүү үчүн бир атайын бекитилген бир булакты издөөнүн кереги жок. Элдин көзүнө көрүнгөн интернет булактарында, мектеп убагында окулган маалыматтар. Бул интеллектуалдык оюн калаада биринчи жолу өтүп жаткан жок. Мындай оюндар дал ушул клуб тарабынан буга чейин Бишкек жана Ош шаарларында да өткөрүлдү. Анда да 10 команда финалдык турга жолдомо алышкан. Өзгөрүүнү өзүңдөн башта урааны астында өтүп жаткан бул оюндардын башкы максаты коом үчүн интеллектуал чөйрөнү уюштуруу. Бул иш-чараларды колдоого алган демөөрчүлөр да ушул максатты карманат. Лично бул жакта биз иштеп аткан тармакты же башканы реклама кылыш эмес. Акыркы 30 жылдын негизинде элдер китеп окубай койду. Китепке мындай жакын болбой калдык да. Көбүрөөк биз иштесең тиштесиң деген сөз менен болуп калды да. Ошону биз андай эмес. Окуп билим алсаң, көбүрөөк пайда табасың, көбүрөөк акча иштесе болот. Анан билимдүү адамдын жолу любой жерде ачык болот да. Ошону дөмөрчүл болуш себеби деле ушул. Билим менен көп ийгиликке жетсе болот деген мааниде ушундай нелер иш-чаралар өткөрүп атабыз да. Мында уткан алдыңкы 10 команда 26 февралда өтүүчү финалда ойношот. Анда башкы байгеге автоунаа коюлган. Калган орундарга акчалай сыйлыктар, баалуу белектер каралган. Жалпы алганда бул финалдык беттеш өлкөнүн ар дубанынан тандалган 30 команда ортосунда жүрмөкчү. Азыр негизи бул жерде 37 команда ойноп атышат. 37 команданын 10 командасын тандап алып финалдык турга. Финалдык турда 26 февраль Жалал-Абад ресторанында болот. Анан ал жерден 30 команда ойношот. 30 команда байге фонду машина, автоунаа, анан акчалай сыйлыктар, китептер берилет. Жалпы коомду, өзгөчө жаштарды билимге тартуу максатында уюштурулуп жаткан мындай оюндар Жалал-Абад интеллектуалдык клубу тарабынан өтүп келүүдө. Аталган клуб Жалал-Абадта акыркы 2 жыл аралыгында китепкөй жаштардын армиясын да түптөдү. Бул аралыкта өзгөрүүнү өзүңдөн башта долбоору активдүү иштеп, клуб өздөрүнө 1500дөй жаш окурмандарды тарта алды. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7 канал, Жалал-Абад.